Белгилүү улакчылар Ниязовдордун атасы, кадырлуу инсан Токтогул Ниязов дүйнөдөн кайтты. Бул кабар анын үй бүлөсү, жакындары жана жалпы спорт коомчулугу үчүн өтө оор жоготуу болду. Маркум өмүр бою үй бүлөсүнө тирек болуп, уулдарынын спорттук жолунда ар дайым колдоо көрсөтүп келген. Анын акыл насааты, тарбиясы жана колдоосу менен балдары көк бөрү дүйнөсүндө таанымал улакчылардын катарына кошулушкан. Ушул оор жоготууга байланыштуу Ниязовдордун үй бүлөсүнө чын жүрөктөн көңүл айтып, кайгысы менен тең бөлүшөбүз. Маркумдун жаткан жери жайлуу, топурагы торку болсун, Жараткан бейиштен орун берсин, артында калган жакындарына сабыр кайрат берсин. Маркумду жерге берүү зыйнаты 17-март күнү саат 14:00дө өтөт.